Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатылып жаткан 12 сотик участогу менен мына ушул эски там сатыкка чыгып жатат, тартып берейин. Дареги, туугандар, мынакей мына Кирова көчө. Кирова көчө менен эле Калининадан күн чыгышты көздөй буруласыздар. Бурулганда эле оң тарапта төртүнчү там, мындайча айтканда, Калинина 412. Ушундай шаар ичинен участогу чоң, участогу кенен там издеп жүргөндөр, участок издеп жүргөндөр болсо, аябай ыңгайлуу жер экен. Мен сиздерге бул шириналарын айтып берип коеюн. Мындай күн чыгыштан күн батышка мындай туурасы, туугандар, 20 метр экен. Нары огородду көздөй 60 метр, мындайча айтканда, 20га 60, 12 сотых. Бул азыр эски тамында квартирада жашайт экен, убактылуу дагы жашап турса болот. Бул азыр мен сиздерге бул тамдын ичин дагы тартып берем. Бул жакта ушундай эски сарай, отунканалары бар экен. Мынакей огород жак, туугандар. Эми бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, квартирант жашап атканга байланыштуу бул огород каралбай калган, чөп басып кеткен. Огороддун этегине чейин эле бара алган жокмун. Кыскасы, туугандар, 60 метр огородду көздөй. Бул жерде чоң алмуруту бар экен. Үйдүн ичине кирели анда. Негизи бул ушул Кирова тарапта, ушул район негизинен бааланат. Бисмилля. Бул кире бериши. Бул жерде ушундай печкасы бар экен. Бул жагы кухня. Эми, туугандар, бул баягы убактысынча эле жашап тура турган там. Буну бузуп, кудай буюрса, жаңы там салып аласыздар. Шаар ичинен 12 сотых участок кенен участоктун табылышы да негизи чынында эле кыйын, туугандар. Көбүнчө эле 5 сотых, 6 сотых боло берет. Мунун баасын деле өтө кымбат айткан жок, туугандар, баасы 20 000 доллар. Шаар ичинен ушундай кенен участок издеп жүргөндөр болсо, бул участок жаккан болсо, анда төмөндөгү номерге байланышка чыгасыздар. Видеого сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар, туугандар.